Менин атым Гүлайым. Мен «Амирхан» конок үйүнүн негиздөөчүсү болом. Кесибим боюнча мугалиммин. Черчение, чийүү, сүрөт, кол эмгек сабактарынан сабак берем. Бул программага мен Асель таанышым аркылуу келип калдым. Себеп дегенде, Асель экөөбүз бул туризм тармакта чогуу иштегендикке байланыштуу. Аселдин мага кылган максаты, ою жардам катары кабыл алдым. Ментордук программада мен Аселям менен бизнес план түзгөндү жакшы үйрөндүм. Салыктар боюнча, мамлекеттик салыктар жөнүндө көп нерселерди үйрөнө алдым. Жана биз ушул грант алганда велосипед алдык. Велосипед менен мен туристтерге велосипедтерди берип, биздин кыргызымдын жаратылыштарын чагылыштырып, ошол нерселерди көргөнгө кеңири маалымат ала алдым. Аселге жана ментордук программага мен терең ыраазычылыгымды билгизгим келди. Менин атым Асель, «Роял Гейт» боз үй шаарчасынын негиздөөчүсү болом. Туризм багытында 8 жылдан бери эмгектенип келатабыз. Азыркы убакта ментордукка келгенимдин негизги максаты бул өзүмдүн билим тажрыйбамды бөлүшүү болду. Анткени мен ушинтип бизнести баштап жаткан убакта мындай программалар, мындай мүмкүнчүлүктөр аз болчу. Менторлук бул эки тараптуу процесс. Бул ментордун ментинин ийгиликтеринин ишке ашканын көрүү, алардын максатына жеткенин жана бизнеси өсүп жатканын көрүү бул мен үчүн чоң шыктануу. Мен дагы ошол ментордук программадан, окутуулардан өтүп, өзүм үчүн дагы чоң жетишкендиктерди, чоң тажрыйбаны алдым. Гүлайым эже өз максатына умтулган айым. Ал программага өсүү үчүн келди. Ошондуктан менин максатым жакшы мүмкүнчүлүктөрдү көргөзүү, билим тажрыйбамды бөлүшүү жана бизнести кеңейтүүдөгү жолдорун табууга жардам берүү болду. Убакыттан пайдаланып, ушул ментордук программага, ошол үйрөнгөнүбүзгө, окуганыбызга, тажрыйба алганыбызга жана ошол менен бирге чоң мүмкүнчүлүктөргө жеткенибизге ыраазычылык билдирем.